Suzak rayonduk ichki işler bölümünün uaktılı karmoçu jayında karmalgandar savaldık деп даттанышууда. Аларга кол көтөргөн милиция кызматкерлери болгондугу айтылат. Жанжал тинтүү учурунда бири-бирине баш ийбеген тирешүүдөн келип чыккан. Милиция кызматкерлери тарабынан ыдык көрдүк дегендер кыйноолорду алдын алуу борборуна арыз менен кайрылышкан. Учурда алардын доосу каралып жатат. Жалпы 19 жер андан 18 милициянын үстүнөн даттанган. Аларды медициналык кароодон өткөргөн учурда 7 адамдын денесинен когалатактар, дубинканын издери табылган. Кызмат адам тарабынан аткарылгандыктан бул жерде кылдаттык менен текшерүү жана анын кылмыш ишин аябай тастыктоо кыйынга турат. Ошол жагдайлар алар эми мындай жашырын урат анан көөлөр жок болуп калат бул жердечи. Бул жерде кылмыш болгон биринчи тастоочу жагдайы бул денесиндеги жаракаттар болуп эсептелет. Ал эми өз учурунда экспертиза өткөрүлбөгөндүктөн денесине жаракаттарды ошол малды алганды же албагандыгы тастоочу экспертизанын берүү кыйынга турат. Деген менен мындай айыптоолорду Сузак райондук милициясы четке кагат. Анткени убактылуу кармоочу жайда пандемияга каршы атайын тазалоо иштери жүргөн. Аны менен катар алар тинтөөгө да алынган. Бул учурда милицияга баш ийбеген шектүүлөр өз алдынча чыр чыгарып баштаган деп айтылат. Учурда тараптуу тергөө жүрүүдө. 25-чи, тактап айтканда 25-чи июнь күнү шектүүлөр сот процесси учурунда өздөрүнүн ичтерин миздүү зымдар менен кесип жиберишкен. Буга окшогон окуялардын алдын алуу максатында тинтүү иштери жүргүзүлгөн. Бардыгы мыйзам чегинде жүргүзүлгөн. Милиция тарабынан эч кандай мыйзамсыз аракеттер көрүлгөн эмес бул учурда. Абактагы кыйноолор же болбосо тергөө учурунда ыдык көргөн жагдай боюнча арыздар келгени менен анын баары аягына чыкпайт. Анткени далилдердин жетишсиздиги себеп болот дейт жактоочу. Аярда видео байкоош камераларды карайлы деген учурубузда видео байкоош камералар өчүрүлгөн болгон. Эми бул менен биз эмне демекчибиз? Бул жерде факт, что адамдар токмок жеп атат. Милиция күч органдары айткан жөөлөр ал такталбады да. 2019 жылдан ушул күнгө чейин кыйноолорду алдын алуу борборуна кыйноо боюнча 152 учур келип түшкөн. Ал эми быйыл 5 ай ичинде 45 арыз катталса, анын жетөөсү Жалал Абад облусуна тиешелүү. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Сузак району.